Нурзат Токтосунова: "Сен түрмөнүн ичинен чыгышың маанилүү эмес". Белгилүү алып баруучу Нурзат Токтосунова өзүнүн Инстаграм баракчасында адамдын өзүн өзү тарбиялоосу тууралуу пикири менен кеңеши менен бөлүштү. "Сен түрмөнүн ичинен чыгышың маанилүү эмес, сенин ичиңден түрмө чыгышы керек. Сенин түрмөң — сенин жаман ойлоруң. Мен жалкоомун, менин ишим жүрүшпөйт, баары мени сатып кетет, мен сулуу эмесмин, мен акча чогулта албайм, мени баары жаман көрөт. Бир сөз менен айтканда, өзүңүзгө берген бааңыз өтө төмөн болсо, сиздин ички абалыңыз түрмөдө экенин кабар берет. Бул жан дүйнө түрмөсү, ички түрмө сырткы түрмөдөн дагы коркунучтуу. Сырткы түрмөдө канча бир жылда чыкса болот, ички түрмөдөн сиз каалаган күнү гана чыгасыз. Каалабасаңыз, өз түрмөңүз менен кошо көмүлөсүз, өмүрүңүз текке кетет", — деген оюн билдирди. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg. Назира Айтбекова: "Кудайдан жатып туруп ата тилегениме көп болду". Алып баруучу, актриса Назира Айтбекова апасынын туулган күнүнө арнап пост жазып чыкты. "Бүгүн апамдын туулган күнү. Менин жалгыз эле апам, апамдын жалгыз кызы мен. Бири бирибизге тирек, жөлөк, караан болдук. Апамдын жалгыз башына арабаны сүйрөп жүргөнүн көрүп өстүм. Ар кандай күндөрүбүз болду. Өйдөсү болду, ылдыйы болду. Тиштенип, тырбалаңдап аракет кылып, бүгүнкү күнгө жеттик. Апам мага адалдыкты, эмгекти үйрөттү. Бала бактылуу болуш үчүн энеси бактылуу болуш керек экен. Болбосо миң бактылуу болгон күнүң да оюңдун баары апаңда болот. Ал кайгырса, сен кубана албайсың. Ошон үчүн баламды бактылуу кылыш үчүн мен бактылуу болууга тийишмин. Кудайдан жатып туруп ата тилегениме көп болду. Ушул апам сүйүүгө мас болуп, бакытка тунуп турганын көрсөм, арманым жок өтөр элем. Бала сындуу, дүйнөсү аруу, комузда кол ойноткон, чачы жер чийип турган сулуу апам бакыттын туу чокусуна татыктуу. Мен миң жакшылык кылып, көзүнүн агы менен айланып турсам деле, өзүнүн жеке бактысына тунуп турганга жетпей төңдү. Биз уядан учтук. Апам төгөй күтүп, бактылуу болуусу абзел. Туулган күнүңүз менен, апа! Мен ар бир бийиктигим, ийгилигим сиз үчүн", — деп жазды. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg.